Галактикадагы миллиарддаган жылдыздардын арасында жайгашкан чакан сары жылдыздын кучагында планеталар айланып турат. Ал сары жылдыз биздин күн. Аны тегеректеген бардык планеталар биригип күн системасын түзөт. Мына ушул күн системасындагы планеталарга саякаттап, ар биринин өзгөчөлүгү менен таанышалы. Бул Меркурий, күнгө эң жакын жайгашкан эң кичинекей планета. Меркурийде атмосфера дээрлик жок болгондуктан, анын күндүзгү жана түнкү температурасы өтө айырмаланып турат. Күндүзү 430 градуска чейин ысыса, ал эми түнкүсүн -180 градуска чейин төмөндөйт. Меркурийдин бети айдын бетине окшош. Көптөгөн метеориттер планетага түшүп, кратерлерди пайда кылган. Алардын эң чоңу Калорис бассейни. Диаметри 1,5 миң чакырымды түзөт. Бул бассейн чоң метеориттин соккусунан улам пайда болгон. Меркурийде дээрлик атмосфера жок. Меркурийге метеориттер жана күндүн радиациясы тикелей таасир этет. Ошондуктан анын бети дайыма космостун катаалдыгына сыналып келет. Бул планета күндү 88 суткада бир жолу толук айланып өтөт. Ал эми өз огунда өтө жай айланат. Меркурийдин бир суткасы 59 күнгө созулат. Планетанын караңгы тарабы космостун муздактыгынан тоңуп турса, күн тийген тарабы күнгө куйкаланып турат. Меркурийди изилдөө үчүн Mariner 10 жана Messenger сыяктуу космостук миссиялар учурулган. Mariner 10 1975 жылдары учурулуп, планетанын бетин 1/3 бөлүгүн сүрөткө тарткан. Ал эми Messenger миссиясы 2011 жылы Меркурий орбитасына кирип, анын бетин толугу менен сүрөткө тартууга жана илимий изилдөөлөрдү жүргүзүүгө мүмкүндүк берген. Чолпон күн системасындагы эң ысык планета. Анын атмосферасы калың булуттардан турат. Ал булуттардын астында температура 475 градуска чейин жетет. Чолпондун атмосферасы негизинен күкүрт кислотасынан түзүлгөн. Бул газ менен дем алууга мүмкүн эмес, бирок ал күндүн нурун күзгүсү мал чагылтып, чолпонду асмандагы эң жарык планетага айлантат. Эртең мененки таңда жалтылдаган кооз чолпон жылдызынын сыры андагы булуттарда. Чолпон Меркурийден кийин экинчи орунда жайгашса да, ага караганда ысыгыраак планета. Мындай жогорку температура планетанын күкүрт кычкылынан турган калың атмосферасына байланыштуу. Чолпондун атмосферасы жердикине караганда 90 эсе калың. Күндөн келген жылуулук булуттардын астында кала берет да, бул парник эффектисин пайда кылат. Жер планетасындагы парник эффектисинин натыйжасында жашоого ыңгайлуу климатка ээ. Бирок чолпондо парник эффектиси жана аба басымы аш кере көп. Ошол себептен планетага жиберилген аппараттардын баары 2 саатка жетпей иштен чыккан. Жалпысынан Советтер Союзу жана АКШ тарабынан чолпонду изилдөөгө 40 ашык аппарат жиберилген. Советтер Союзунун Венера 13 жана Венера 14 аппараттары планетанын бир нече сүрөттөрүн жерге жиберүүгө үлгүргөн. Чолпондун көлөмү жердикине жакын, диаметри 12 000 чакырым. Чолпондун бир жылы 225 күндү түзөт. Ал эми өз огунда айлануусу өтө жай. Чолпондо күн түн алмашуусу 243 суткага чейин созулат. Жер күн системасындагы жашоо шарттарына ээ жалгыз планета. Жер күнгө өтө жакын эмес, өтө алыс дагы эмес. Атмосферасы биз дем ала турган кычкылтекке, ошондой эле сууга жана бизди коргоп турган магниттик талаага ээ. Ушундай шарттар күн системасынан табыла элек. Бирок жашоо өтө катаал шарттарга да туруштук берет деген ишенич менен адамзат башка планеталардан дагы
эң жөнөкөй жашоо изин издеп келет. 20-кылымдын башында астрономдор Марсты изилдеп жатып, анда дарыялардын, каналдардын изин байкашкан. Бул бир убакытка чейин Марста жашоо бар деген ишеничти жараткан. Америкалык Mariner 4 аппараты Марска учуп барып, планетанын бетин сүрөткө тартып жөнөткөн биринчи космостук зонд болгон. Тартылган сүрөттөр Марстын бетинде суунун же өсүмдүктөрдүн изи жоктугун, айдын бетине окшош таштак кратерлер бар экендигин көрсөтөт. Бул маалымат Марста жашоо бар деген романтикалык идеяны толук менен жокко чыгарган. 2011 жылы АКШ тарабынан жиберилген Curiosity деп аталган марсоходтун жөнөткөн маалыматтары Марста мурун микробтук жашоо үчүн ылайыктуу шарттар болгонун ырастады. Суу негизинен уюлдарда жана жер астында муз абалында табылган. Марстын топурагында темир көп болгондуктан ал кычкылданып бизге дат баскан планетадай көрүнөт. Марс жердин болжол менен 2 эсе кичине. Анын бети катаал, таштуу чөлдөр жана эбегейсиз чоң тоолор менен капталган. Марста Олимп деп аталган тоо жайгашкан. Бул тоо күн системасындагы эң бийик тоо болуп саналат жана анын бийиктиги 27 чакырым. Башкача айтканда, ал Эвересттен 3 эсе бийик. Ошондой эле Марста күн системасынын эң чоң каньондорунун бири Валис Маринерис жайгашкан. Бул каньон 4000 чакырым узундукка созулуп, 7 чакырым тереңдикке жетет. Марстын атмосферасы жука болгонуна байланыштуу, ал күндүз жылып, түнкүсүн тез муздайт. Орточо температурасы -63 градус болсо дагы, күндүз экваторго жакын аймактарда температура 20 градуска чейин көтөрүлүшү мүмкүн, ал эми түнкүсүн -80 градуска чейин төмөндөйт. Марстын эки жандоочусу Фобос жана Деймос деп аталат. Бул жандоочулар өтө кичинекей Марска жакын орбиталарда айланышат. Марстан бир аз узаганда астероиддер алкагына туш болобуз. Күн системасындагы миллиондогон таштардан турган шакекче. Бул аймак Марс менен Юпитердин орбиталарынын ортосунда жайгашкан ар кандай өлчөмдөгү астероиддерди камтыйт. Астероиддер күн системасынын алгачкы калыптанышынан калган калдыктар деп эсептелинет. Алар толугу менен планета болуп бирикпей калышкан. Себеп дегенде Юпитердин күчтүү гравитациясы бул процесске тоскоолдук кылган. Юпитер чындыгында өтө массивдүү газ гиганты. Анын диаметри жердикинен 11 эсе чоң жана массасы 318 эсе оор. Анын атмосферасы бороондор менен курчалып турат. Бул чоң кызыл так деп аталган куюмдун токтобой айланып жатканына 300 жылдан ашкан. Планетанын сырткы катмарлары толугу менен газдан турат. Анда катуу кыртыш жок болгондугуна байланыштуу Юпитерге конуу да мүмкүн эмес. Юпитердин Ио деп аталган жандоочусу вулкандардын дүйнөсү. Мунун себеби Юпитердин тартылуу күчү Иону ар тараптан чойгондуктан, анын ичиндеги кыртыштар ар дайым сүрүлүп отуруп 1200 градус ысыкка жетет. Мына ушунун натыйжасында лава ар дайым сыртка чыгып турат. Юпитердин Ганимед деген жандоочусу күн системасындагы эң чоң жандоочу болуп саналат. Ал эми Каллисто кратерге бай, дагы бир ири жана кооз жандоочу. Европа Юпитердин жандоочуларынын арасында өзгөчө орунду ээлейт. Себеп дегенде Европанын үстү толугу менен муз менен капталган. Калың муз катмарынын астында океан жатышы мүмкүн. Мына ушул себептен Европаны жакындан изилдөө үчүн 2024 жылы NASA'нын Европа Клиппер аталышындагы аппараты учурулду. Мүмкүн алыскы келечекте Европа адамзаттын баш баанеги болуп калаттыр. Юпитер сымал дагы бир газ планетасы бул Сатурн. Сатурндын алгач байкалган өзгөчөлүгү бул анын шакектери.
Бул шакектерди жакындан караганда ондогон чакырымга жеткен муздардан жана таштардан түзүлгөнүн көрүүгө болот. Качандыр бир мезгилде Сатурндун жандоочуларынын бири кыйрап, бөлүкчөлөрү планетаны тегеректеп калган. Сатурндун жалпы 146 жандоочусу бар. Ал эми бул Титан. Сатурндун эң ири жандоочусу. Титандын атмосферасы биздин атмосферасы мал негизинен азоттон турат. Дагы бир окшоштук анда чалкыган океан жатат. Бирок бул океан суудан эмес, метан газынан турат. Титанда абанын температурасы -180 градуска төмөн болгондуктан метан газы суюктукка айланып, газдан турган океандарды пайда кылат. Жерден узаган сайын бир гана муздак жана караңгы дүйнөлөргө туш болобуз. Күн системасынын калыптанышында Уран ири планета менен сүзүшкөн деген божомол бар. Анын себеби Уран өз огунда капталы менен айланган жалгыз планета. Башкача айтканда, Урандын түштүк уюлу ар дайым күн тарапты карап, ал эми түндүк уюлу түбөлүк караңгы болуп тура берет. Нептун көк түстөгү газ гиганты. Нептундун атмосферасында метан газы көп болгондуктан ал бизге көгүлтүр планета болуп көрүнөт. Нептун планеталардын акыркысы. Нептундун артында Койпер алкагы жайгашкан. Койпер алкагы астероидтер алкагысы мал көптөгөн астероид жана кометалардан турат. Ошону менен катар кичи планеталардагы Койпер алкагында орун алган. Кичи планеталардын эң белгилүүсү бул Плутон. Дал ушул Койпер алкагындагы кичи планеталардын ачылышы менен Плутон 9-чу планета макамынан айрылган. Себеп дегенде Плутон менен бирге бул аймакта Макемаке, Эрида жана башка ушул сыяктуу кичи планеталар табылган. Ошентсе да 2006 жылы NASA тарабынан Плутонду жакындан изилдөө үчүн жаңы горизонттор аталышындагы зонд жиберилип, Плутондун алгачкы сүрөттөрүн 2015 жылы көрүүгө мүмкүн болду. Албетте, аалам күн системасы менен чектелип калбайт. Күн сымал санжеткис башка жылдыздар жана ошондой эле ааламдын башка укмуштары менен кийинки чыгарылышта таанышабыз.